Ассалому алейкум, достор. Куба экеден мына ушу чистокровный англичан тай чыгат, 1 жашта экен. Куба эке, тайды биринчи кана, бияка карап бир кыскача айтыңчы, андан кийин баштайлы. Токтоп туруңуз. Тайдын породасы, жашы? Тайдын жашы 1 жаш. Породасы таза англичан. Бою 1,52. Бою 1,52 сантиметр. Ден соолуктары жакшыбы? Буту, колу таптаза, буту, колу. Бастырыңыз, так көрсөтөлү. Бою 1,52 сантиметр экен, достор, чисто англичан дейт, 1 жаш. Доставкалар, достор, ар дайымкыдай бар. Адрес Чүй облусу, Ысык Ата району, Алга айылында, достор. Айланып баскандарын, чуркагандарын баарын көргүлө. Жылкынын кулак башы, буттарын да көрүп койгула, мына ак чөлмөктөн узундуктарын. Эч кандай айыптары жок экен, буттары таза экен. Мына 1 жашта экен. Бунун баасы кандай болот? Баасын айтпайсызбы? Баасы 190 000. 190 000 сом. Доставкалар бар? Бар, доставка бар. Баасы 190 000 экен, достор, ушу англичандын. Номерлерди ар дайымкыдай жазып калтырабыз, достор. Канчанчы май туулган дедиңиз? 25-и. 25-майда 1 жашка толгон? Ооба. 25-майга, достор, 1 жашка толуптур. Андан эмесе, достор, астына номерлер жазып калтырабыз. Ушул англичан тай кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыга бересиңер. Өзүнүн үстүндө бир калы бар. Кайсы, могу үстүбү? А, кирдеп калган эмеспи? Жок, үстүндө өзүнүн атайын калы бар. А, моундай дак турбайбы, калы бар экен. Мен ойлоп атпайм, кирдеп калган окшойт. Өзгөчөлүгү ушу да деңиз. Жок, калы бар да. Чаар сыяктуу экен да, баягы апалузулар сыяктуу өзгөчө экен.